Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Сүлүктүүнүн 24 жаштагы тургуну дайынсыз болуп жатат. Баткен облусунун Сүлүктүү шаарынын 44 жаштагы тургуну дайынсыз болуп жатат. Өзгөчө кырдаал министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей 1980-жылы туулган Азы аттуу эркек киши 19 декабрь күнү үйүнөн чыккан бойдон дайынсыз болуп, ИИМ кызматкерлери издөө иштерине көмөктөшүү боюнча Өзгөчө кырдаал министрлигинин Сүлүктүү шаардык бөлүмүнө кат түрүндө кайрылышкан. Бүгүн жерине издөө иштерин жүргүзүүгө Сүлүктүү шаардык номер 52 Өзгөчө кырдаал министрлигинин 6 куткаруучусу, ИИМден 1 кызматкер, жергиликтүү тургундардан 8 адам, жалпы 15 адам тартылган. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Келерки жылы Кыргызстандын футбол боюнча чемпионатында 14 клуб ойнойт. 25-жылы Кыргызстандын футбол боюнча чемпионатында 14 команда ойной турганын Кыргыз футбол бирикмесинен билдиришти. 20 декабрда Кыргыз профессионалдык футбол лигасынын жыйыны өтүп, анда 4 жаңы клубту кабыл алуу чечими чыкты. Алар Азия Гол Бишкек, Барс Каракол, Бишкек Сити Бишкек жана өзгөн клубтары. Учурда республиканын чемпионатында 10 клуб бар. Эми келерки жылдын жаз мезгилинен тарта башталчу сезонго 14 клуб катышат. Ысык Көл облусунун командасы чемпионатта биринчи жолу ойнойт. Магдебургтагы теракт Жапаров Германиянын президенттерине көңүл айтты. Президент Садыр Жапаров Германиянын президенти Франк Вальтер Штайнмайерге Магдебургтагы теракттагы байланыштууга көңүл айтты. Германиянын Магдебург шаарында болгон кырсык тууралуу суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Бул окуянын кесепетинен каза болгондордун үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Ал эми жабыр тарткандардын тез сакайып кетишин каалайм деп айтылат телеграммада. Кече Магдебургдун борборундагы Рождестволук жарманкеде де жол тандатпас топтолуп турган адамдарды коюп кеткен. Соңку маалыматтарга караганда 4 адам каза болуп, 200ге жакын адам теракттан жаракат алган. 3-чү элдик курултайда 150 киши баяндама жасап, 2000 суроо сунуш түштү. Бишкекте 20 декабрда башталган 3-чү элдик курултай жыйынтыкталды. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда өткөн 2 күндүк курултайга 1140 киши катышса, анын 698 делегаттар болду. Элдик курултайдын редакциялык жумушчу тобунун жетекчиси Мухтаржан Исмаилов билдиргенде, 2 күндүк иш-чарада 150 делегат баяндама жасап, жалпысынан 2000 суроо сунуш кабыл алынган. Курултай соңунда баяндалган резолюцияда саясий экономикалык, социалдык көйгөйлөр, кадрдык саясат, билим берүү, укук коргоо, экологиялык, саламаттык сактоо тармагында маселелер, улуттук баалуулуктар жана башка көйгөйлөр көтөрүлгөнү белгиленди. Элдик курултайдын катчылыгынын жетекчиси Мыктыбек Абдылдаев резолюция боюнча талдоо жүрүп, иш пландар даярдаларын билдирди. Бул документ президент Садыр Жапаровго сунушталып, ал тескемеге кол коет. Андан соң резолюциянын аткарылышын элдик курултайдын катчылыгы, президенттин администрациясы жана министрлер кабинети көзөмөлгө аларын кошумчалады. Курултайга катышкан 698 делегаттын 539 эркектер, 161 аялдар жана 61 делегат Кыргызстанда жашаган башка улуттун өкүлдөрү. Андан тышкары 30 делегат Орусиядан, АКШдан, Канададан, Түркиядан, Германиядан, Түштүк Кореядан, Казакстандан, Чехиядан, Италиядан жана Улуу Британиядан келген диаспоралардын жана мекендештер бирикмелеринин өкүлдөрү болду. Быйыл март айында элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Анда 700 делегат курултайды өткөрүү мезгилине гана эмес, алардын 1 жылдык мөөнөткө шайлоосуз сунушу жазылган. Мындан сырткары улуттук кеңештик курултайдын ишин коомдук башталышта жүзөгө ашыруучу, жетектөөчү жана багыт берүүчү жумушчу органга айлантуу каралган. Азыркы мыйзамда насаат кеңеш берүүчү жумушчу орган деп жазылган. Делегаттардын укуктары жана милдеттери кеңири белгиленген. Жогорку Кеңеш сентябрда элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча долбоорду четке каккан.
Кумтур Голд компаниянын жетекчиси Алмазбек Бартабасов Барскон айыл өкмөтүнүн коммуналдык кызматы үчүн сатып алынган атайын техниканы тапшыруу аземине катышты. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн өтүнүчү менен Кумтур жүк көтөрүмдүүлүгү 8 метр кубту түзгөн таштанды ташуучу унааны сатып алууга каражат бөлгөн. Эми өзүңөр жакшы билгендей, Кумтөр ишканасы алдыңкы өнөр жай ишканасы катары өзүнүн коомдун алдындагы социалдык жоопкерчилигин эч качан унутта калтырбайт. Бүгүн дагы мына ошол Кумтөрдүн кезектеги колдоосу менен алдыңарга келдик. Барскон айыл аймагын тазалык үчүн кызмат кылсын деп, ушул турган таштанды ташуучу техниканы сатып алууга 3 миллион сом бөлүп бердик. Мындан тышкары Кумтур Голд компания тарабынан Барскон айылынын Кендирбаев атындагы орто мектебине 2 заманбап интерактивдүү смарт панель сатып алууга 410 миң сом, Тамга айылдык мектебинин техникалык базасын чыңдоого 480 миң сом бөлүндү. Ал эми Кызыл Суу айылынын футболдук командасына форма, топ жана башка керектүү шаймандарды сатып алууга 118 миң сом тапшырылды. Ошондой эле Алмазбек Бартабасов билимге умтулган элеттик жаштарга Кумтур Голд компания ар дайым колдоо көрсөтүп келерин баса белгилеп, Индонезия өлкөсүндө өтүүчү химия боюнча эл аралык олимпиадага жолдомо алган Атабек Бейшебаевке 112 миң сом бөлүп берүү чечимин кабыл алганын кошумчалады. Кумтөр дагы көп жыл иштеп, ушул кыргыз эли үчүн, кыргыз мамлекети үчүн өзүнүн салымын кошо бермекчи. Айпери Медет кызы сырдуу жигит менен сүрөт жүктөп талкууга жем таштады. Балбан Айпери Медет кызы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына Парижде түшкөн сүрөтүн жарыялап элдин бүйүрүн кызытты. Сүрөттө Айпери колуна жүрөкчө шариктерди кармаган мырза менен турганын көрүүгө болот. Балбан кыздын катталуучулары сүрөттөгү мырзанын сүйүктүүсү деген суроо салып жатышат. Отчет катары чыгаруудам $7300 чогулду туугандар. Мен сиздерге сөз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сен эмбанктын не деп чыгат? Сен өзүң ОЗК айтып келсең, 0554 00 7084 эмбанк номери Махабат Б деп чыгат. Ушундай кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар мунусунда. Сөз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп эмбанкты тандап туруп, ушул кыз ОЗК айтып берди сиздерге. Ошол эмбанкка өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып, сөз түрдө жардам кылып кетсеңиздер аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турасыздарбы? Мына ушул кыздын акыбалы мынакей караңыздарчы. Боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикакоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетине пересадка үчүн $40 миң керек эле. Азыркы учурда ушул кызга деп сиздердин аркаңыздар менен $7300 чогулду туугандар. $32700 калды. Манатыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгонун атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити, өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллахым ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып терминалга өзүнүн эмбанк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызындай көрүп которуп жаткан инсандарга экесилеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Царица шоусу Бегимай Турусбекова жогорку упай менен кийинки турга өттү. Царица шоу берүүсүнүн катышуучусу Бегимай Турусбекова көрүүчүлөр берген 90,21 баллы менен кийинки турга өттү. Лариса Долина бардыгын жактырганын айтса, Нюша Бегимайдын аткаруусу анын жүрөгүн козгогондугун баса белгилеген. Бул чыгарылышта Турусбекова полетуна дельтаплане ырын аткарды. Кыргызстандык айым калыстар тобунун эң жогорку 40 упайын алды. Ал эми залдагы көрүүчүлөр 9,21 балл беришти. Муну менен Турусбекова кийинки турга өттү. Учурда 5 катышуучу калды. Кургак учуктун жайылышына жол бербөө үчүн жаңы эрежелер бекитилди. Өлкөдө кургак учуктун жайылышын алдын алуу үчүн жаңы эрежелер бекитилген Саламаттык сактоо министрлиги көтөргөн. Министрлик кабинетинин 16 декабрдагы номер 558 токтомуна ылайык кургак учуктун активдүү формасы менен ооруган адамдарга тыюу салынган жумуштардын тизмеси бекитилди. Бул тизмеде кургак учук инфекциясынын жайылышын алдын алуу максатында белгилүү жумуштарды иштөөгө чектөөлөр киргизилген. Тыюу салынган жумуштардын тизмеси төмөнкүлөрдү камтыйт: тамак аш өндүрүшү жана коомдук тамактануу чөйрөсү, кафе, ашкана,
тамак-аш азыктарын сактоо жана ташуу иштери, коомдук транспорттун жүргүнчүлөрүн тейлөө кызматкерлери, поезддердин жол шериктери, авиакомпаниялар жана кемелердин борт коштоочулары, тамак-аш жеткирүү кызматтары, хирургиялык жана медициналык мекемелердин айрым бөлүмдөрү, операциялык блоктор, стоматология, төрөт үйлөрү, балдар ооруканалары, билим берүү жана тарбиялоо мекемелери, мектептер, бала бакчалар, спорттук жана ден соолукту чыңдоо борборлору, дарыканалар жана фармацевтикалык ишканалар, жеке жана мамлекеттик мончолор, бассейндер, мейманканалар, жатаканалар, чач тараштар, сулуулук салондору, косметологиялык кызмат көрсөтүү жайлары, спорттук ден соолукту чыңдоо борборлору, фитнес клубтар, спорт залдар, суу түтүк курулмалары жана суу менен камсыздоо ишканалары. Буга чейин Саламаттык сактоо министрлиги кургак-учук боюнча эпидемиологиялык абал кооптуу экенин белгилеп, Кыргызстан кургак-учуктун көп дарыга туруктуу түрү жайылган 30 өлкөнүн катарына кирээрин билдирген. Акыйкатчы институту СИЗО 1деги кырдаалды текшерди. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева Бишкектеги номер 1 СИЗОдогу абал тууралуу маалымат алгандан кийин дароо институттун кызматкерлерине бардык жагдайларды текшерип, камакка алынгандардын укуктарын коргоону камсыз кылууну тапшырды. 20-21 декабрда институттун кызматкерлери номер 1 СИЗОго барышып мониторинг жүргүзүштү. Текшерүү учурунда кызматкерлер билдирүүсү социалдык тармактарга жарыяланган камактагы адам менен сүйлөшүштү. Кармалган адамдын денесинде зордук зомбулуктун белгилери байкалган эмес, бирок бетинде көк атак болгон. Кармалган адам басып баратып тайгаланып кеткенин билдирген. Бирок 21 декабрда кармалган жаранага карата физикалык күч колдонулганын айтып, укугун коргоону суранган. Институт тиешелүү мамлекеттик органдарга кайрылуу даярдап, аларды тыкыр текшерүүгө жана камакка алынган адамдардын укугу сакталышын камсыздоого чакырат. Институттун кызматкерлери башка камакка алынгандар менен да баарлашты. Алардын арасында Темирлан Султанбеков да бар. Ал адвокаттар менен жолуктурбай жатканына нааразы болду. Султанбеков менен бир камерада отурган кармалгандарды кароо учурунда зордук зомбулуктун белгилери табылган эмес. Номер 1 СИЗОнун кызматкерлери 20 декабрда камераларда тыюу салынган буюмдарды аныктоо максатында тинтүү жүргүзгөнүн билдиришти. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева камакка алынгандардын арыздарын жеке көзөмөлүнө алды. Президент бензиндердин литрлеринен алынган 1 сом кайда жумшалаарын айтты. Айылдарга гана эмес, жайлоолорго чейин бара турган жолдор жасалат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Бишкекте өткөн 3-элдик курултайда билдирген. Мамлекет башчынын маалыматында күйүүчү майлоочу майдын литринен 1 сомдон чогулта турган жол фонду түзүлдү. Делегаттардын бири белгиленгендей 2025-жылдын 1-январынан тарта бензиндин жана дизелдик отундун ар бир литринен 1 сомдон чогулта башталат. Бул тууралуу өткөн курултайда да айткам. Бул боюнча биз 1 жылдан бери иштеп жатабыз. Эми бул каражат Кыргызстандын бардык аймагындагы жол инфраструктурасын өнүктүрүүгө гана жумшалат деп түшүндүрдү ал. Мамлекет башчы жол фонду кандай иштерди аткара турганына токтолду. Бизде 1 миллион унаа бар. Айрым айдоочулар унаасын бир айда 1-2 жолу айдайт, 500-100 литр коротот дейли. Кээ бирөөлөрү күнүгө 100 литр коротуп айдайт. Анан жолдо ошолор талкалап жатпайбы? Кимдин унаасы болсо асфальтка акча төлөп койсун да. Азыр биз республикалык бюджеттин эсебинен жолдорду жасап жатабыз да, алдыда 10-15 жыл каражат бөлүп беребиз. Ал эми ушул фонд жолдордун абалын карап, бузулуп калса оңдоп иштерин жүргүзөт. Мындан ошондо калыс жана адилеттүү болот деген президент. Орто Сай жана Аламүдүн базарларында башаламан сооданы көзөмөлдөө жүрүүдө. Бишкекте мэрдин орун басары Рамис Алиевдин жана шаардык кызматтардын жетекчилеринин Орто Сай жана Аламүдүн базарларына текшерүүсү улантылууда. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Базарларда башаламан сооданы жоюу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Орто Сай базарындагы 353 түйүн жоюлуп, жалпы суммасы 509 миң сом 66 протокол. Ал эми Аламүдүн базары боюнча 92 миң сомго 13 протокол түзүлгөн деп жазылат маалыматта. Маалыматка ылайык бошогон тилкелерден 11 даана атайын техника таштанды чыгарылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүү унаасы базардын 4 коопсуздугунун нормаларына шайкештигин текшерди. Атайын техниканы өткөрүүдө эч кандай тоскоолдуктар байкалган эмес.